Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу Кыргыз Республикасынын эл артисти жана төкмө акын Элмирбек Иманалиев. Ассаламу алейкум, кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү күндө эмне менен алексиз? Бүгүнкү күндө ушул өзүбүздүн Айтыш коомдук фондунда шакирттерди тарбиялап, негизги жумуштун көпчүлүгү ошондой. Төкмөлүк тубаса болобу же окуп, билип, үйрөнсө болобу? Тубаса берилет. Бул менин жеке байкашымда тубаса берилип, анан калганы бирок аябай көп эмгекти талап кылат да. Эмгексиз ал тубаса берилген аманат өнөр балким төмөндөп же жок болуп кетүү коркунучу болот. Сахнада чыкканда көбүнчө сүрдөйсүзбү? Бул ички акыбалга тийиштүү нерсе. Эгер маанайың же болбосо кандайдыр бир нерседен алагдуу болуп, ал ошол сахнага чыкканга чейинки учурларга көз каранды. Камерага келгенге чейин деле. Эгер ага чейин өзүңдө кандайдыр бир жан дүйнөңдө толук тынчтык болбой, же бир ушундай бир ой чачырап, же бир нерсеге кыжаалаттанып туруп, ишенимсиз келсең, ошол убакта ал ого бетер күчөйт. Ал эми сүрдөө деген нерсе. Сүрдөө сахнадан сүрдөп турбаса да болбойт. Мен театр тармагында иштеп калдым. Ошол кезде бизге ушундай айтышат эле, жакшы тажрыйбалуу актерлор, режиссерлор. Бул адам кайдыгер болуп, ыксырап, уйкусурап, ошентип калгандан көрө коркуп сүрдөп турган бул алдаганча жакшы деп. Ал чен өлчөмү менен керек. Анан такыр эле калдастап жоготуп өзүңдү сүрдөп калганда анда жакшы айтыш да болбойт, жакшы ыр да жок, жакшы сөз деле жок. Сиздин жашооңузда кубанганыңыз жана өкүнгөнүңүз эмне? Жашоодо кубаныч, өкүнүч шайкеш жүргөн нерсе. Мындайча айтканда, азабың менен бактың бирдей берилген дүйнө бул. Ал теңдик эч качан, эч бир заманда жана жок болуп да кетпейт, жок болгондой эмес. Мындайча айтканда, бирикем дүйнө деп кыргыз ушинтип айтат. Бир татым тузу кем деп айтат. Ал эми жараткандын өзүндө гана бир жеткилең, шайма-шай нерсе болуш керек. Ал биздин дүйнөдө баары тең. Бирок менин ошого байланыштуу айтаарым, өкүнүч кандай? Карап отурсаң, мындай да жанагы буга салыштырып айта берсек абдан көп. Дайым мыкты, асыл нерселердин аз экени өкүнөсүң. Тескерисинче кемчилик, зыяндуу нерселердин көбүнө өкүнөсүң. Анан калган кубанганыбыз ушу дүйнөдө баары бир күндөн күнгө адам өзү өзгөрүп, жакшы жолдо адамдык оз ыйпасын жөндөп, сактап алып жүрүшүндө, үйрөнүүсүндө турат. Бул жашоо өзү үйрөнүү экен. Өзүмдүн бир ырымда да айттым эле. Билгендерге бул дүйнө күндөн күнгө үйрөнүү, билбегенге бул дүйнө көрдөн көргө сүйрөлүү деп. Ансыңарындай, анда ушундай. Эми бул кош нерсе дайым бул теңдикте жүрөт экен. Бул жарык дүйнөгө, бул ааламга келүүбүздүн максаты эмне деп ойлойсуз? Максатын муну жараткан билбесе, биз жеткилең биле албайбыз. Бирок кандайдыр бир адамдын өзү төрөлгөндөн тартып, эс тарткандан тартып, бир жакшы нерсеге умтулуусу, адамдыкка умтулуусу сезилип турат да. Кичинекей бала дагы бир кайсы бир деңгээлде гумандуулук кылгысы келет. Байкайсың, ага эч ким эч нерсени окута элек, үйрөтө элек, китеп бетин ача элек. Бирок ушул бир жөрмөлөп, басып жүргөндөн тартып, мындай бир орустар айтат го, добро зла деп, ошонун бир доброго, кыргызча айтканда бир адамдыкка, ариетке умтулуусу бар экенин байкайбыз. Демек, адамдын жаратылыш максаты улуу жана эң бир керемет, эң жакшы нерсе экени, жакшы максат бар экени ички туюмубузда тереңден сезип турабыз да. Элмирбек Иманалиев эгерде бир маданият тармагына жетекчи болуп дайындалып калса, биринчи эмнеден баштамак? Реалдуулукту айталы, азыр биздин Кыргызстанда
маданият тармагында жетекчи эч кандай реформа кыла албайт. Себеби төрт аягы тушалуу нерседей акыбал танбайбыз. Мындай нерсе болуп турат. Анан бир убагы келер, мүмкүн бир жолго коюлуп. Бизде азыр экономикалык жетишкендиктер жана башка кандай десем, турмуштук нагыз анык бир факторлор көрүнбөйүн, бул маданият жөнүндө, анын өнүгүүсү жөнүндө сөз кылуу аябай эрте болуп атат да. Мен деле эчтеке кыла албай калат элем эгер ушундай система болсо. Мектепте кайсыл сабактан мыкты окугансыз? Мектепте мен башталгыч классты бардык сабактарды жакшы окудум. Себеби мектепке чейин эле бардыгын үйрөнүп алганданбы. Ал эми тилекке каршы ушул 4-чү класстан тартып айрым сабактардан начарлай баштадым. Анан бир 5-6 класста окуганда өзүм жөнүндө кичине биле баштадым. Анан менин жолум кайсы экенин кичине аңдай баштадым. Эмне кылышым керек, тандоом кайсы экен деген суроолорго өзүм жооп бере баштадым. Ошондон тартып өзүмө анчалык зарыл эмес предметтерге көңүл койбой койдум. Канча тил билесиз? Тилди ушул башка тилдерди тез бир 6 айдын ичинде үйрөнүп бүтүүгө болот, бирок эне тилиңди өмүр бою жеткилең үйрөнө албайсың деген сөзгө абдан баа бердим. Тилди билем деп айтышым кыйын. Эми кандай десем, казактар менен сүйлөшө алам, орус туугандар менен сүйлөшө алам. Чет өлкөгө чыксам анча-мынчалар мени тим эле переводчик өңдөнтүп ээрчитип алмайлары бар. Дүкөн кыдырсаң, соода кылсаң же баягы ашканаларда дегендей ошолордун нан сурап, төлөп, баасын сурап, же болбосо кандай десем, иши кылса англис тили эми бул дүйнөлүк тилге айланып баратат. Андан кабарым бар. Ал эми кытай тилин менин Эрулан деген уулум ошол кытай тили менен англис тилине ыктаган жагында окуйт гимназияда. Ага үйрөтүп атып, кыйла кытай тилдерин да сөздүктөрүн мындай жаттап алдым да. Жаңыртмачы айтайын, кайталап айтканга аракет кылсаңыз. Арыларда бары бар, бал челекте ары бар, арыларда балы бар, ары жакта дагы бар. Арыларда бары бар, бал челекте балы бар. Андан кийин арылардын жагын унутуп калдым, экинчи сабын. Рахмат. Аялды эмнени баалайсыз? Баалай турган нерселер санап бүткүс көп. Жакшы сапаттар бар. Ошолордун мындай бир орчундуулары бул биринчиден ошол тарбиясы, аял кандай болуш керек экенин, бул ургаачы зат кандай болуш керек экенин түшүнгөн, билген, эстүү, жакшы айымдар. Менин оюмча ушул бир сыймыктануу менен айта алам, мен өзүмдүн ушул апам жакшы аял деп билчүмүн да. Кечирээк билдим, бирок ошо жакшы аял затына тиешелүү жакшы сапаттардын көбү бар эле ал кишиде. Анан албетте баягы азыр ойлойбуз, мындай бир аялдан эркек киши артык экенбиз, же бийик туруалар жапыс экен. Мен ушул көз караштарга кошулбайм. Эч кандай андай эмес. Анан жалпысынан адам деп аталганы менен бул аял менен эркекте өтө чоң ажырым, башкача жаратылышы бар экен өзүнчө. Бир жүрөккө эки сүйүү батабы? Бир жүрөккө эки сүйүү. Эми сүйүүнүн биринчиден ал жооп бере алгыс тема, мына поэзия эмне, махабат сүйүү эмне, ошол эле ошо эркек аялдын ортосундагы Кудайды кандай тааныйбыз деген бир улуу түшүнүктөр бар. Буга так кесек кыска айтып жооп берүү акылсыздык болот. Бирок бир жүрөктө эки сүйүү дегенде кандай эми азыр 2ден, 3дөн, 4дөн никеси бар эркектер жашап жүрүшөт, демек батса керек деп ойлойм. Адамга баалуу болуп эсептелген убактыңызды бизге ажыратып келип маек куруп бергениңиз үчүн биз албетте ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиздерге дагы ыраазыбыз, иштериңиздерде ийгилик болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу Кыргыз Республикасынын эл артисти, төкмө акын Элмирбек Иманалиев болду.